Достор, Кудайберген унаа тетиктер базарынын жанында турамын, центральный ворота. Мен моторный масло издеп жүрдүм элем, Мобиль 3000 оригиналын. Киргенде, достор, биринчи контейнер бар экен. Сол жакта, мына воротадан киргенде эле сол жакта контейнер бар. Антифриз жана ошо маслолор саткан. Ошол жерден оригиналын таптым, достор. Оригинал Shell дагы бар экен. Эгер оригинал Shell, оригинал Мобиль издеп аткан болсоңуздар, мына ушул жерден табасыздар. Анда көргөзөйүн. Мынакей, достор. Мобиль Супер 3000ди алдым, 5ке 40. Масляный фильтрди алдым. Азуми, японский фирма экен. Мына эскиси. Достор, билесиздер, башта бул өзү финский масло. Мындай ушундай түстөгү канистрде эмес эле, ал более мындай темный түстөгү канистрде болчу, серый, темно серый деп койсок болот. Азыркысы мындай яркий серый болуп кетти. Бул көргөзүп өтөйүн, мындай текшересиздер. Мына жерде ажыратып, мына. Азыр бул, достор, через Турция аркылуу келип атат. Мына ошол себептен Made in Турция деп турат. Түркия деп. Мына, достор, көрдүңөрбү? Ушу керектүү маалымат менен бөлүшүп өттүм сиздер менен. Эгер керек болуп калса. Айтмакчы, достор, салонный фильтр, воздушный фильтрди дагы мына ушул жерден таптым. Менин машинам маркасы Kia Ceed 2016, автомат. Мобилди алдым 4350гө скидкасы менен. Өзү 4550бү, либо 4500. 4350гө муну алдым скидкасы менен. Муну 450гө алдым, достор, скидкасы менен. Экөө биригип 4800 болду. Салонный фильтр 380, воздушный фильтр 520, достор. Мына ошондо бул экөө 4800, воздушный менен салонный фильтр 900 болсо, 5700 сом кетти, достор. Замена масла бекер. Достор, ошол центральный воротадан келгенде биринчи көчө, экинчи көчөдөн киргенден эле мына жерде, мына бир, эки, үч, төрт, беш, алты, даже могу менен жети, жети бокс. Мына ушул жерде бекер маслаңыздарды алмаштырып берет, достор. Эгер сиздер ошол центральныйден киргендеги контейнерден алып маслаңыздарды бул жерге келсеңиздер, азыр көргөзөм, колуңуздарга бир китепче берет. Мына ошол китепче, достор, Вольф деп могул жерге өзү жазып берет экен, числосын жазып, Мобиль 5ке 40, масляный фильтр, мастер, кыскасы, жазып берет экен. Бул китепче жакшы экен, өзүң дагы качан алмаштырдың да, качан алмаштырышың керек, ошо пробегтерди жазып алат экенсиң. Мына мен жазып алдым, даже масляный фильтрдин атын дагы жазып койдум. Анан, достор, азыр келип байкап атам да, бул жерденчи машинаны ушул жерге алып келип, бир бош жерди коюп, очередь алып, анан маслого жөө барсаң деле болгудай да. Мен ал жакта кыйла туруп калдым, ошол себептен эрте эле келгем өзү. Бул жерде очередь көбөйүп кетиптир, азыр күтүп турамын. Мына ошондой, достор, аман болгула.